Элес, карасаң, ал биз курактуу эле кыз болчу. Ооба, ал жөнүндө ыйлабай окуш абдан кыйын болчу. Мындай окуялар эч качан кайталанбашын каалайт элем. Кыздарды дагы деле ала качып жүргөндөрдүн жазасын күчөтсө болмок. Билесиңби, жакында менин бир досум бул маселени талкуулаган портал жөнүндө айтып берди эле. Ал жерде сен өз ой пикириңди калтырып, идеяларды сунуштай аласың. Андан кийин алар сөзсүз түрдө жооп беришет экен. Сонун го. Кел, кирип көрөлүчү. Порталдын атын билесиңби? Ооба. Айкындуулукту жогорулатуу жана кабыл алынган ченемдик укуктук актылардын сапатын жакшыртуу максатында коомталкуу.gov.kg порталы түзүлгөн. Ал ар бир жаранга коомдук талкууларга катышуу жана өз сунуштарын калтыруу укугун берет. Биз болбосок, ким анда?